Өткөндө ушул студенттер менен опера балет театрында жолугушуу өткөрүштү, студенттердин суранышы боюнча. Ошондо мен ушуларды айтып атсам, айтты, дал сен сыяктуу суроо берди да: «А патриоттук сезим барбы сизде?» — дейт. Балам, канча жаштасың десе, мен экинчи баламдан да кичүү бала экен. Мен мекен сүйүү деп коем патриотизм. Мекен сүйүү сезимди ушундай түшүнөм мен: өзүңдүн элиңдин улуу элдерге кошулууга тоскоолдук кылып аткан терс сапаттарын ачык айтуу. Эгер кыргыз макал лакаптарына таянсак, ооруну жашырсаң, өлүм ашкерелейт. Эгерде мен кыргыз бүгүнкү балдарыма, кыздарыма ушул сынды айтам: эгерде менин кыргыз жаштарыма, кыздарыма, балдарыма бөтөн элден ушундай сын айтса, мен аны менен кекиртешем, мен аны менен кекиртек кырылышканга чейин барам. Себеби анын укугу жок менин элиме сын пикир айтканга. А мен айта алам, себеби мен атамын. Аны кандай түшүнөт, кийин түшүнөт.